Nurlan Abdivohidov Kadamjay rayonundagı Arpasay aylında köçöt östürgön bagbandardın biri. 1 гектарга жакын аянткан мөмөлү жана мөмөсүз дарактардын түрлөрүн өстүргөн. Жерде ассортимент болуп эгилет да, мына күзүндө бул октябрь айында башталат эгүү сезону. Башталып эгип, априкени салып, бул априкени нымдуулук карап берет, чыгышка жардам берет. Ошол суу коюлат, уже мына кардын жардамы менен да уже эртең амал кесе чыгышты баштайт. Чыккандан кийин мына бул жакта даяр турат го мына. Чыккандан кийин уже Augustlarda ulanat böyle sana size körgözüp kitayın. Hadi öge kelesin oldu bir yolu. Hazır para öge dil batalım. Hazır egilgenden keyingi bir yılgı ahval uşul da mına. Kaarmanıbız 34 yaşta. Bağbançılık menen jaştayınan ele aliktenip kelet. Anın atenesi de bul aymakta sayız uçurundagı mamlekettik pitomnikte köçöt östürüp kelgen. Oşol sebeptü bağbançılıktın bardık sırların jakşı bilet. Tak negizi ben es tanıgandan beri jumuşu usul. Со союз маалыга да кичине ийлешип калдык. Бая көчөттөр жолу весте бар да эми тыйын качты этлик 5 тыйын 10 тыйын дегендер. Азыр уже өзүбүз частный адденна кожолуктар кылат багбанчылыкты. Ошол бүт консультация, информация бүт берилет. А барып эги бергенге чейин договор иштерибиз бар да, келишим бар. Акыркы учурда Марказ айыл аймагындагы көпчүлүк тургундар үйлүш жерлеринен сырткары ижарага калган жерлерине да көчөт өстүрүп, аны сатуу аркылуу киреше табышат. Жыл сайын февраль айынын орто ченинен тартып март айынын аягына чейин чоң жолдун боюнда көчөт соодасы жүрөт. Нурлан Абдивохидов да бул аралыкта миллион сомго жакын соода кылат экен. Эгилгени 1 гектар болсо, ууланганы 1 гектар, даяр болгону 1 гектар. Ушундай. Поколение по 3 жылда даяр болот, туруп даярдала берет да жылдан жылга. Былтыр где-то 1 миллион сомдук саттык десек болот, эми анын немесин bir 300 миңдей расходко чыгарып койсо болот да, сонда бир 600-700 миң жылга көчөттө өзүнүн прибыл бар да. Быйылкы жылдан тартып чет өлкөдөн алынып келинген алманын карлик көчөттөрүнүн тамырынан көбөйтүү аракетин көрүүдө. Баасы жөнөкөй көчөттөрдүн кымбат болгону менен бир жыл ичинде түшүмгө кирип, жер аянтында көп ээлебейт. Гектарынан орто эсеп менен 60 тоннадан ашуун түшүм алса болот. Биздики основной высокорослый, анан карликтерди киргиздик, буюрса күзгө даяр болот. Анан Украинадан алдырдык. Өзбекстан Наманган менен договор түзүп алдык подвойлорду. Бүт карликтин подвойлору гарантиясы менен. Ал Сербия, Турция деп отпайбы? Андан да сапаттары жакшы болот буюрса. Булар интенсивдүү системада эгилет. Мисалы гектарына берги көчөттөрдү 5ке 5 экенде 4 үстү кеткен болсо, булардан 1,5-2 миңге чейин эми клиент талабыга жараша биз консультацияны беребиз. Анан булар айтылышы боюнча гектарынан эми практик көрүп алып жүрөбүз. 100 тоннадан 120 тоннагача берет. 100% гарантиясы менен бардыгын анан биз орто карап туруп 60-70 тонна алсакам нормальный киреше деп ойлойбуз да. Каарманыбыздын жер аянтында ситрус дарактарынан сырткары мөмө берүүчү көчөттөрдүн бардык түрү бар. Аларда сорттору бөлүнүп, жердин климаттык шартына карап да айырмасы болот. Көчөттүн негизи эле колдон келсе ассортипольный кылабыз. Баарынан кылабыз. Мисалы алманын эле 10го жакын сорту бар, шабдалынын 20га жакын сорту бар, өрүктүн сорттору ошентип кете берет. Урушанын 10го жакын сорту бар, силиван сорттору бар. Дагы эмнелер бардыгы бар да, колдон келсе чакабыз. Банан баягы кивисиби дегенин скарпольный бар, фруктовый. Багбандардын айыл катары да таанымал Арпасайдын көчөттөрү Кыргызстандын түштүк эле эмес бүтүндөй өлкөгө тарайт десек да болот. Анткени жыл сайын 3 миллионго жакын көчөт мына ушул жол боюнан эле сатылат. 10 жылдай болуп калды, бүт Өзбекстандан чыгып атат. Азыр Бишкек, Ош, Жалалабад тол Өзбекстан көчөтү мененчи. Былтыр пандемия мешайт этсе, быйыл Өзбекстан дагы эле Өзбекстан мешайт этмей болуп атат да. Чындыгында бизге зыян болуп атат акыбатта. Былтыр көчөттөрдүн жарымынан көбү калып кетсе, быйлам согушуш прогноз болуп атат да эми Өзбекстандан түшүп чыгып кетти. Анан Өзбекстан көчөттөрү сатылып элдер алданып аткан ошондон болуп атат, куруп калган ошондон болуп атат. Алар күздө көбөйлөйт дагы, көмүп коет же халадыкке тыгып коет. Февраль айынын башынан эле Кыргызстандын базарлары кошуна Өзбекстандан кирген көчөттөргө толуп калганын айткан багбандар бул маселени бийлик көзөмөлдөсө дешет. Негизинен аткезчилик аркылуу киргендиктен райондук агрардык өнүгүү бөлүмү да тиешелүү жактарга кайрылганын билдирди. Бирок азырынча оң жактуу жыйынтык боло элек. Чек арадан эч кандай тоскоолсуз өтүшүп атат. Бул боюнча дыйкандарыбыз биз дагы өзүбүздүн линия боюнча кайрылып атабыз ушу контрабандага бөгөт коюш боюнча. Бирок пока эч кандай немелер чаралар көрүлбөй атат да. Ушул жагын энди дагы азыр кат даярлап атабыз немеге? Министрибиз атыга чек ал чаралар министрлигине. Ушул контрабанда жолун токтотуп бөгөт коюп маселесине кара бериштеринчи. Ал эми облустук бийлик аткезчилик аркылуу Өзбекстандын көчөттөрү облус аймагына кирбейт деп ишендиришүүдө. Жакында эле өсүмдүктөрдүн карантиндин башкармалыгы тарабынан кошуна өлкөдөн ташылып келинген көчөттөр атайын талаптарга жооп бербегенден артка кайтарылганын айтышты.
Качан гана ЭЭП'тин талаптарына жооп берген айыл чарба азыктары, анын ичинде көчөттөр атайын сертификаты болсо киргизилерин билдиришти. Аткезчилик жол менен кирди дегенден алысмы себеп дегенде постердо биздин ушул карантиндик инспекциянын тийиштүү кызматкерлери такай көзөмөлдөп турушат. Көчөт кирген жок, кече күнү алып киргенге аракет болду, бирок мен белгилеп өткөндөй эле ушул карантиндик өсүмдүктөр инспекциясынын сотрудниктери тарабынан артка кайтарылды. Себеп дегенде алар талапка жооп берилбейт. Не сертифицированный тийиштүү иш кагаздары толук болбогондуктан булар киргизген жок. Деген менен чек аранын такталбаган аймактарынан негизинен айыл чарба азыктары аткезчилик аркылуу өтүп жаткандыгын багбандар айтышат. Мындан улам Кадамжай райондагы 155 гектар аянтка өстүрүлгөн көчөттөрдү сатып өткөрүүдө кыйынчылыктар жоюлбай келет.